Достор, бир 2 ай, 3 ай убакыттын аралыгында кез кезде ушундай бир торговый центрдин ичинен заказдар түшүп турат да. Ошондой болгон учурларда силер растеряться этпей, Fashion Outlet, Fashion Outlet деген торговый центр могу ичинде. Ошол жака келдим. Парковкасы бекер бияктачы, парковкасын бекер, парковкасын таап туруп, ичине кирип, анан биз өзүбүздүн рестораныбызды таап, алчу нерселерибизди алып, анан кетишибиз керек. Че-то биякта мен карасам, парковкада место жок го. Я кандай кылабыз? Мынакей Тесла, Тесла, Теслалар электромобиль болсо, могу жерге токтотосуң, пожалуйста, можешь заряжать. Мен бияка бир жайында келдим эле. Ладно, аркы бетке өтүп көрөйүнчү. Бияктан караш керек, жолду караш керек, караш керек. Эч ким жокпу? Эч ким жок. Могу место таап кетти окшойт. Ну, ничего страшного, биз деле табабыз азыр. Так, бул жерде жок же барбы? Жок. Могу кызыл күйүп турбайбы, ошолордон деле караса болот да. Жашыл күйүп турган болсо, значит, ошол жерде место бар деген сөз. Анан че-то биякта карасак, бизде местолор бош эместей, бирок тетиги жерде бир место бош экен. А вот и место. Вау, карагыла, бул торговый центр аябай чоң, бул молл, Fashion Outlet деп. Эгер Чикаго шаарында болсоңуздар, албетте, ушул торговый центрдан кийимдерди алсаңар болот. Биз болсо фудкортту издейбиз. Фудкортту издеп. Excuse me, where is Molly's Cupcake restaurant? Molly's Cupcake. Акш китаец алачы, көз кычышат го, көз кычышат. Excuse me, ma'am, where is food court? Food court all the way at the end. So, Molly's Cupcake. Just straight down. Okay, thank you. Ошол, туугандар, жеткенден кийин күйгүзөйүн. Азыр биякта силерге эме кыла бербей же, көрөсүңөрбү? Давайте көрөлү, какие бренды существуют. Вот смотрите: Clarks Outlet, Aldo, Champion. Бияк эмне, өзүңөргө знакомый брендтерди көрүп алгыла. Здесь вещи доступные, дешевые, ну, относительно по Америке дешевые. Кыргызстан баасына которуп алсаңар, конечно, кымбат болот. А биякта, мисалы үчүн, арзан да. Кымбат кийимдер деле бар. Все зависит от бренда и от вашего кошелька дегендейчи. Where are you from? Where are you from? From Thailand. Thailand? Ah, you? Okay. You from? Kyrgyzstan. Huh? I'm from Kyrgyzstan. Oh. It's my YouTube channel. Oh, Okay. okay. What's your name? Mr. Borapong. Mr. Bo? Yeah. Эме, маке, маке дегендей эле экен да. Окей. Okay, see you. See you. Bye. Жолдо баратат. Сүйлөшүп кеттик окшойт. Мен кыргыз экен деп, мына окшош экен да. Азиаттар бири бирибизге окшошо беребиз да. Атын айтты, мен атын түшүнбөдүм. Thank you. You do skincare? Next time. Okay. Are you do skincare? No, nothing. Where are you from? I'm from Kyrgyzstan. Kyrgyz, Central Asia. This is my YouTube channel. No. Bye bye. Bye. Салам алейкум. Кандайсың? Жакшысыңбы? Атыңар ким? Эсен. Эсен? Ибрагим. Каяктансың? Жактан эле. Жактан эле. Көрүшөбүз. Мынакей, көрдүңөрбү? Ушундай кызыктуу окуялар болуп кетти жеткиче. Ай, ё-моё. Free? Where are you from? Cinnamon area. Where are you from? You, where are you from? India. India? Okay. Bye, Байжан? Байжан? Yeah. Окей, Байжан, давай. Мага ушундай берди. Көрдүңөрбү? А! Туугандар. Билбестик эчтеке болбойт. Орозо бузулбайт, туурабы? Так что ничего страшного. Азыр мен колум кичине батташып калды. Салфетка менен арчып алайын. Анан кайра силер менен связька чыгам. Мына Молис капкейк деген биздин эме ушул жакта болчу экен да. Жанагы могул жерден жеп албадым да. Алдык. Өзүбүздүн ушул островок деген Молис капкейк деп турат, ошол жерде эле экен, ортосунда. Жеңил эле таап алдык. Эгер силерге ушундай заказ түшкөн болсо, эч кабатырланбай, коркпостон барсаңар болот. Ал эми биз кайра өзүбүздүн парковкага баратабыз. Өзүбүздүн парковкага барып, машинени алып, ушул заказды жеткизели. Силер биз менен болуңуздар, менин каналыма катталып, подписканы басып, ошондой эле комментарийге өзүңөрдүн оюңарды жаза кеткиле, лайктан басып бөлүшүп кетебиз видео менен.